Салам, достор! Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бул Товер Капитал боюнча мен видео тарткам. Андан кийин мага көп суроолор келип атат: бул сайттан кандай кылып чыгарабыз, канча болгондо чыгат, меники ушунча доллар болду, чыгара албай атам деген суроолор болуп атат. Бул сайт негизи 16-августта ачылган экен. 16сынан 1-сентябрга чейин 20 доллардан ашса, биз акчабызды чыгарууга болот эле. Бирок 1-сентябрдан баштап бул сайт условиясын өзгөрттү. Азыркы убакта акча чыгарыш үчүн мынакей бул жерде турган роботтордун бирөөсүн сатып алыш керек. Ошондо, но бесплатный алган роботуңуздар да иштейт и сатып алган роботуңуздар да иштейт. Буга чейин 75 долларга биз бул азыр жок экен. Азыр ал робот, 75 долларга робот сатып алганбыз, ал күнүнө 3,5 доллар иштечү. Азыр деле биз сатып алганга үлгүрүп калгандарга иштеп атат. Азыр эң арзан роботтун ценасы 125 доллар болуп, күнүнө 2,90 иштейт экен. Бул эгерде бул роботту сатып алсаңыздар, күнүнө 2,90, бул 2,80, ошондо бул дагы иштейт, бул дагы иштейт да. Анан рефералдан вообще түшпөйт. Азыр сиздерге көрсөтөм. Мынакей менин кошелегим турат, бул жерде 12 доллар акча турат, 12 доллар акча турат. Мынакей, деталь деген жерден көрсөтөйүн. Мага только мына бүгүнкү, мына бүт эле рефералдан түшкөн эмес, только роботторуман түшүп атат. Сатып алган, 75 долларга сатып алган роботуман 3,5 доллар өзү берген. Верификациядан өткөн үчүн бул азыр баардыгына берип атат. 2 доллар 80 цент ушул роботторуман эле түшүп атат. Азыр рефералга эч кандай төлөбөй калды. А мына робот деген бөлүмдө мына менин эки роботум иштеп атат. Бул дагы 60 күн иштеп берет экен, бесплатный алган роботум, а бул 33 күн иштеп берет экен. Ошол мен бул жерден акча чыгардым өзүмө, баягы жанагы ишенүү үчүн бул жактан акча чыгарып көрдүм. Анан сөзсүз сатып алышыбыз керекпи, сатып албасак эмне болот дегендер болсо, эгерде сатып албасаңыздар, верификациядан өтүп койсоңуздар, сиздердин роботуңуздар күнүгө 2 доллар 80ден түшө берет, 71 күнгө берет да. Анан ошо 71 күнүңүздөр бүткөндөн кийин сиздер полный акчаны чыгарып кетсеңиздер болот. 71 күндө 298 доллар түшөт экен. 198 доллар деген нормальный эле акча болот. Азыр эсептеп да берем аны. Бул жерде акча чыгаруу үчүн биз мынакей эфириумдун ERC20, анан кийин TRC20 кошелекке гана чыгарсак болот экен. Эфириумга, анан тронго гана чыгарсак болот. Эки тронго чыгардым мен, баягы өзүм ишенич үчүн чыгардым. 26 чыгаргам. 10 канча чыгарсаңыздар да, 1000 доллар чыгарсаңыздар да, 100 доллар чыгарсаңыздар дагы, мага окшоп 26 доллар чыгарсаңыздар дагы, 10 доллар комиссия алат экен. Мен 26 доллар чыгаргам, 10 доллар комиссиясы менен мага 16 түштү. 24 сааттын ичинде түшөт экен. Мынакей, успешный деп турат. Мына кечээ ушул убакта түштү акчам, мынакей, 16 доллар түштү. Мына 16,08 деп турат. Мынакей, бул жакта дагы 16,08. Өзүм чыгарып көрдүм, чыгат экен, 24 сааттын ичинде чыгат экен. Эми сиздер эгерде 198 доллар 71 күндүн ичинде өзү эле иштей берет, сиздер эч нерсе кылбайсыздар, эч кандай баягындай басып же кыйналбайсыздар, верификациядан өтүп коюп коюңуздар. Азыр мына бул Гуглга жазайлы, доллар сом деп, канча доллар. Канча, азыркы курс менен канча болот экен? Эгерде сиздердин роботуңуздарды чыгарып алсаңыздар, сиздерден ошондо 198 чыгарсаңыздар, 10 доллардын комиссиясы сиздерге 188 түшөт экен. 188, 15 429 рубль, ой, сом болот экен. Ким берет буну? Эч ким бербейт. Өзүнүн шартын аткарып, мен биринчи видеомду таштап кетем, кантип регистрация болосуздар, кантип робот аласыздар, описанияда таштап кетем и бул сайттын ссылкасын да таштап кетем. Ошол жактан толук маалымат алсаңыздар болот. Мен сиздерге түшүндүрө алдым деп ойлойм. Көп суроо болуп аткандыктан, бул видеону тартышка туура келди. Баарыңыздар аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Анан, албетте, каналыма катталып, лайк басып, комментарий жазып коюшуңуздарды чын дилиммен суранам. Бул мага аябай чоң мотивация берет. Жакшы калыңыздар, жакшы туруңуздар, көрүшкөнчө.